Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков ЮСАИДдин «Укук булагы» долбоорунун жетекчиси Фред Хьюстон менен жолугушту. Иш чарага Жогорку Соттун төрагасынын орун басары Нурлан Мусаев, Жогорку Соттун аппарат жетекчиси Эркинбек Мамыров, коом менен байланышуу, массалык маалымат каражаттары жана эл аралык байланыштар бөлүмүнүн башчысы Алмаз Усупбаев, ошондой эле «Укук булагы» долбоорун баалоо боюнча эксперт, Жорж Вашингтон университетинин Эллиот эл аралык мамилелер мектебинин профессору Шон Робертс катышты. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар сот тутумундагы учурда кырдаалды талкуулашты, анткени бул ЮСАИДдин «Укук булагы» долбоорун ишке ашыруунун артыкчылыктуу багыттарын аныктоого мүмкүндүк берет. Тараптар сот тутумундагы жүргүзүлүп жаткан реформалар, ошондой эле «Укук булагы» долбоорунун алкагында мындан аркы кызматташтыктарды талкуулашты.